Эмне көрүп отурасың? Бишкекте катуу жер титирөө болот окшойт. Балдарга чала айтып коеюнчу мен. Жигиттер, бүгүн катуу жер титирөө болот окшойт, абайлагыла. Диванга отурчу. Сен муну каяктан уктуң? Текшерип көрдүңбү же билбей эле кимге айтып атасың го? Мына комментарийлерде жазылып турат. Окудум, көрдүм. Сен видеону толук көрбөй эле комментарийлерине ишене бербе да. Комментарийлерде ар ким ар кандай жаза берет. Бул факт эмес. Сен ал экөөнү айырмалай билишиң керек. Маалыматтын баарына ишене бербе. Анткени чын болбой калышы мүмкүн. Текшерилген гана фактылар чыныгы маалыматты берет. Ошондуктан дайыма өзүңөргө суроо берип жүргүлө. Сынчыл ой жүгүртүү маалыматты талдоого, андан жыйынтык чыгарууга жана талдоонун негизинде чечим кабыл алууга жардам берет. Мисалы биз күнүгө кандайдыр бир чечим кабыл алуу үчүн маалыматка таянабыз. Бирок ошол маалымат толук эмес же туура эмес болуп калышы мүмкүн. Жетиштүү деңгээлде билим болбосо, ошол маалыматты салыштыруу жана талдоо кыйын болот. Көйгөйгө сын көз менен баа берүүдөн мурун аны ар тараптан карап көрүү зарыл. Ар кандай булактарга кайрылып, алынган маалыматтарды салыштырып, ага баа бериңиз жана карама каршылыктарын аныктаңыз. Ишенимдүү маалымат бул тастыкталган расмий булактардан алынган жана конкреттүү фактылар менен далилденген маалымат.